Ассалам алейкум, устаз. Менин жолдошум Москва шаарында иштейт, бир жылда бир жолу келет. Мен да кызым менен барайын десем, ынабайт. Бул жерде да иштейин десем да, ынабайт. Кандай сунуш бере аласыз? Аллахым ыраазы болсун, дейт. Албетте, күйөөңүз, жолдошуңуз бир жылда, бул көптүк кылат, бул көптүк кылат, урматтуу тууган. Бизде мына ушундайбыз да, иштеп аткан болсо, эч кимдин аны менен ою дагы жок, иши дагы жок. Балдарын таштап кетип калды, Москвада жүрөт деп эч ким дагы сүйлөбөйт да. Неге? Баардыгы айтат: ал иштеп атат, ал акча таап жүрөт депчи. Эми жөнөкөй эле 4 айга оңолуп келейин деп даватка чыкса, баардыгы сүйлөп жатып калабыз. 4 айга кетсе деле, аялдар буга дагы чыдабайт, 4 айга кетип калды деп, бул аял заты апасынын үйүгө кетип калат. Неге бул 4 айга дават кетти депчи. Мынаны караң, бир жылга кетип атат, бир жылда бир келип атат. Алып барайын десе, көнбөй жатат, иштейин десе, бул жакта дагы көнбөй жатат. Ал кандай болуп атат? Аны бүгүнкү күнү биз бирибиз дагы ойлонуп койгон жокпуз да. Ошондуктан, эжекем, карындашым, өтө сонун суроо бердиңиз. Караң, шарият боюнча 4 айга эле, 4 айга эле. Анткени Умар разиаллаху анху амирул муминин, падыша болуп турган учурда жөнөкөй кийинип алып туруп, түнкүсүн адамдарды айланып кыдырат эле: ким кандай болуп атат, ким ачка олтурат, ким ток олтурат, кимдин кандай арманы бар, ошону кыдырат эле да. Күндөрдүн бир күндө ошондой келе жатса, бир үйдөн аял затынын ырдаган добушу чыгып атат. Кроваты кыйшылдап, кроваттын үстүндө ал аял огородунда ырдап аткан экен. Эгерде күйөөм жанымда болгондо, мына кровать жөн турбастан кыйчылдап, добушу чыгып турат эле деп, күйөөсүн сагынгандыгыны өзүнчө ырдап олтурган экен да. Муну көргөндөн кийин Умар разиаллаху анху барып, кызы Зайнаптан сурайт: «Кызым, аял заты күйөөсү жок канча күн чыдай алат?» — деди эле. Зайнап уялды, айта албады. Анан Умар разиаллаху айтты: «Кызым, акыйкатта шариятта уят жок. Акыйкатта Алла Таала Куранда айткан: Алла Таала акыйкаттан уялбайт деп аткан. Уялбай айта берген, кызым», — дегенде, анда дагы кызы уялып туруп, колу менен гана деп көрсөтүп койду, 4 ай экендигин көрсөтүп койду, урматтуу тууган. Ушунда Умар разиаллаху анху айткан: «Мен эми адамдарды эч бир жерге 4 айдан ашык жибербеймин, эч бир сафарга, эч бир согушка, казатка дагы 4 айдан ашыкка жибербеймин», — деп чечкен, урматтуу тууган. Бүгүнкү күнү биздин мумин мусулман, өзгөчө дааватчыларыбыздын 4 айга чыккандыгы дал мына ушунан. 4 айга эми ошентип, 4 айга үй бүлөсүгө баардык нерсени калтырып, 4 айга кетсе деле, жек көрүп сүйлөнүп, дааватчылар үй бүлөсүнө таштап, бала садакасына карабай деп сүйлөп жатып калабыз да. Аны сүйлөнөрүп, үйдөгү аялын деле кетирип жиберебиз да көпчүлүгүбүзчү. А муну караң, бир жылда бир келет, эмне кылайын деп атат. Ошондуктан биз жолдошуга айтат элек: мүмкүн болсо, аялыңызды ошол жака чакырып алыңыз, жок болбосо, өзүңүз бул жерге келиңиз, урматтуу тууган, келиңиз. Жок, келе албайм, иштешим керек дей турган болсо, анда 4 айда бир келип туруңуз эң кечиккенде, урматтуу тууган. 4 айда, ошондо бир квартал болуп эсептелинет да. 4 айда бир келип турсаңыз, анда аялдын дагы акысыны берген болосуз, урматтуу тууган. Мына ошондо сиз чыныгы эркектин ишин кылган болосуз. Эми мына ошондой кылыш керек. Эми кылбай аткан болсо, аял эжебизге эмне дейбиз? Эми жеңебизге сиз, ооба, мына ошол нерсени жеткирип, мына ошол нерсени түшүндүрүп, болбосо ачык эле айтың: «Мен дагы ысык жанмын, сага ачык айтпаса түшүнбөйсүңбү? Кел, сагындым сени», — деп эле, анда мен барайын, барып эле анан эмне кылайын, өзүм акымды алайын да, кайра келейин деп эле айтсаңыз, өтө жакшы болот. Жалпы эркектер мына ошол нерсени карап коюшубуз керек, урматтуу мусулман бир туугандарым.